УКМК мурдагы министр Кутманованын Түркияда жашырынып жүргөн уулун кармап келди. Гөлбаевтин 500 миң долларлык каргымактары алынды. Чет элдик өкүл мыйзамы боюнча парламентте талкууланды. Күндүн окуяларын алдыда айтып берем, саламатсызбы. Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунун судьясы пара алууга шектелип УКМК тарабынан кармалды. Бул тууралуу атайын кызматтан билдиришти. Малым болгондой, аталган судья каралып жаткан кылмыш иши боюнча оң чечим чыгарып берүү үчүн 2000 доллар өлчөмүндө пара талап кылуу жана аны алып жаткан учурда кармалган. Ошондой эле ортомчулук кылган жардамчысы жана досу кармалды. Атайын кызмат судья бир нече жолу опузалап керектүү чечимдерди чыгаруу үчүн банктык которуулар аркылуу ири суммаларды алганын дагы билдирди. Кармалгандар жаза аткаруу кызматынын биринчи тергөө абагына камак алынды. УКМК Керимтөбөл Камчы Көлбаевтин 500 миң АКШ доллардан ашык асыл тукум жылкы түрүндөгү кошумча мүлкү аныкталып алынганын билдирди. Маалымдалгандай, ушкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү жана аларды каржылоо булактарына бөгөт коюу иш-чаралары уланууда. Анын натыйжасында маркум Камчы Асанбектин 500 миң АКШ доллардан ашык баалуу асыл тукум жылкы түрүндөгү кошумча мүлкү аныкталып алынды деп айтылат УКМКнын билдирүүсүндө. Алар англис породасындагы 100-150 миң АКШ доллары турган асыл тукум жылкылар. Учурда кылмыш жолу менен алынган кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрдү аныктоо иштери уланууда. Ал арада УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке жакын келген журналист Нургазы Анаркулов кримтөбөлдөрдүн аркасынан бийликке келген аткаминерлер жазалана турганын соц тармактагы баракчасына жазды. Кылмыш дүйнөсүнө каршы күрөштүн экинчи этабында Крим аталыктын жардамы менен депутат чиновник болгондор жоопкерчиликке тартылат. Эске салсак, 4-октябрда Крым чөйрөнүн ана башы аталган Камчы Көлбаев УКМК тарабынан жок кылынган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин атайын операциясынын мыйзамдуулугун аскер прокуратурасы териштирип жатканы айтылды. Садыр Жапаров Көлбаевтин өлүмү боюнча атайын операцияны алгач интернет булактардан укканын жарыя кылды. Учурда коомчулукта Көлбаевтин өлтүрүлүшү кызуу талкууларды жаратууда. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. УКМК мурдагы экология министри Динара Кутманованын Түркияда жашырынып жүргөн уулу кармалып өлкөгө алып келингенин жарыялады. Атайын кызматтын маалыматы боюнча ал министрликтин долбоорлорунун 10% кайтарып алуудан мыйзамсыз түрдө 24 миллион сом тапкан. УКМКнын маалыматы боюнча Кутмановго Интерпол аркылуу эл аралык издөө жарыяланган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети менен Түркиянын биргелешкен ишинин натыйжасында анын так жайгашкан жери аныкталып, андан соң кармалып Стамбулдагы атайын миграциялык лагерге жайгаштырылган. Учурда Кыргызстанга алынып келинип, УКМКнын тергөө камак жайына киргизилди. Эскерте келсек, Динара Кутманова коррупцияга шектелип үстү-үстөгү жылдын 25-июлунда кармалган. Мунун алдында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Кутманованы Кумтөрдөгү коррупцияга айыптаган болчу. Бүгүн 17-октябрда Жогорку Кеңеште коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорлору боюнча парламенттик угуу өттү. Жыйынга жарандык коомдун өкүлдөрү, активисттер жана аталган мыйзамды колдогон активисттер катышты.
Мыйзамды демилгечи тараптан депутат Надира Нарматова гана катышты. Ал аталган мыйзамдын негизинде кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизип, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрүнө 10 жылга чейин эркинен ажыратуу менен жазалоону сунуштады. Жарандык коомдун өкүлдөрү аталган мыйзамдын тобокелчиликтери тууралуу эскертишти. Биз ошол сотту туура эмес ишмердүүлүгү боюнча чыгабыз, МВД туура эмес ишмердүүлүгү боюнча чыгабыз, айыл өкмөт ишмердүүлүгү боюнча чыгабыз. Ал саясат аралашты деген биринеге кирет мына мыйзамдын алкагында. Кирет да. Анда эмне бул мыйзам деген ошол коррупцияга аралашкандарды коргой турган мыйзам болуп калат да. Адам укугун бузгандарды коргой турган мыйзам болуп атпайбы? Бул эмне деген шумдук? Бул эмне деген шумдук? Жана мен кылмыш козго беренелер кирди деген карасам ачы эстиң ой. Коррупция боюнча 3-5 жылга чейин эле мамлекетте иштеген кызматкерлерге каралган. А биз тарапка адам укугун коргогон адамдарга 5 жылдан 10 жылга чейин элестетсеңер, адам өлтүрүү беренеси 8 жылдан 12 жылга чейин. Мени адам өлтүргөн адамга теңеп койгонда бул мыйзамчы, бул сөз жок. Ошо себептен мен суранам сиздерден. Бул мыйзамды кайтарбасыңыздар болбойт. Биз жер-жерлерде элдердин социалдык көйгөйлөрүн ишке ашырып, алардын мамлекетке, бийликке болгон нааразычылыгын басып отурабыз. Когузутпай, наоборот, басып отурабыз нааразычылыгын. Кой мына мыйзам алкагында каралган жолдор менен кайрылайлы деп мен тараптан келген кайрылуулар письменно келет жарандардын колу менен. Ал эми мыйзамды колдоп жатканын билдирген Турсунбай Бакир уулу бейөкмөт уюмдар өлкөдөгү биздин салтка туура келбеген акцияларды өткөрүп жатат деп айыптады. Эми мусулман катары мага тийишип атпайбы? Муфтиятта МПО дейт. Ооба, МПО? Муфтиятта текшерсин, дин уюмдарды текшерсин. Ким ага каршы болуп атат? Мыйзамды бузса, устаны бузса текшерилсин. Ошо бейөкмөткө келгенде эле жок, биз жана инде окшоп, уйго окшоп биз святой, бизге тийишпейли дейсиңер. Силер салык бергениңер башка, соцфондго төлөгөндөр башка. Тем более мы акыркы жолу 6-чы чакырышты мыйзамга өзгөртүү киргизип алыпсыңар. Байкоочу кеңеш текшерет. Бейөкмөт уюмдун деп байкоочу кеңешке 3 адам кирет экен, өзүңөрдөн эле кирет экен ал жакка. Мамлекетке киргизиңер жок. Мамлекет атынан мыйзам долбоору кирип аткандан кийин силер эмнеден коркосуңар? Тем более баарын айтып атасыңар, мактанып атасыңар, биякта кыйкырып атасыңар. Ой, биз болбосок баткен согуш чечилбейт эле, жардам берилбейт эле деп туруп, биз мындай жакшы иштеп атабыз деп силерди эч ким сындаган жок. Кудайга шүгүр, рахмат силерге иштеп аткандар үчүн. Бирок бул мыйзам долбоору конституцияны бузгандарга, мыйзам бузгандарга, уставны бузгандарга, ошолорго тиешелүү. Бир кумалак бир кары майды бузат дегендей, чиритет дегендей. Араңарда бар андай эле же жок дейсиңерби? Жана гей парадтар ким уюштуруп атат? Эркек эркек үйлөнөт, аял киши аял киши турмушка чыгат. Кайнениге чай куюбайм. Ошону ким уюштуруп атат? Мамлекет уюштуруп атабы? Жол жараткан мыйзам боюнча мамлекеттик органдар дагы өз позициясын билдиришти. Жогорку сот Надира Нарматова демилгелеген чет элдик өкүл мыйзам долбоору аркылуу кылмыш жаза кодексин өзгөртүүнүн зарылчылыгы жок деп эсептейт. Президенттин жана өкмөттүн парламенттеги өкүлү Алмазбек Абытов мыйзам долбоору боюнча өз сунуштарын бергенин, жалпы жонунан концепциясын колдой турганын, бирок айтылган сунуш пикирлерди эске алуу керек экенин белгиледи. Кылмыш жаза кодексине толуктоо киргизүүнүн зарылчылыгы жок деген позицияны башкы прокуратура дагы карманары белгилүү болду. Парламенттик угууга депутаттардан тышкары тийиштүү мекеме уюмдардан 100'den ашуун киши катышты. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамына жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору буга чейин парламенттин 2 комитетинде биринчи окууда кабыл алынган. Аны депутат Надира Нарматова жазып, былтыр ноябрда коомдук талкууга чыгарган. Башында өзү жалгыз автор болуп көрсөтүлгөн документке дагы 32 депутат демилгечи болуп кошулган. Бирок кийин алардын айрымдары авторлуктан баш тартып, бүгүнкү күндө 20'sı калды. Эгер бул мыйзам кабыл алынса, көрсөтүлгөн талаптарга каршы иш жасагандарга 50,000'den 100,000 сомго чейин айыппул төлөө, 5 жылга чейин эркинен ажыратуу, туура эмес иштерди дагы эле жасаган болсо 100,000'den 200,000'ге чейин айып салуу жана 10 жылга чейин эркинен ажыратуу каралууда. Бир нече эл аралык уюмдар аталган мыйзамды кабыл албоого кыргыз бийлигин чакырууда. Берүүнү ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм саламатта туруңуз.
Жогорку кеңештин депутатына Жаран Арматова демилгелеген чет өлкөлүк өкүл жөнүндө мыйзам долбоорун соцтармактарда колдогон активисттер, блогерлер бар. Чекит медиа аталган мыйзам менен бирге өкмөт уюмдар жана эркин медиалардын жабылышын алдыга сүргөн соцтармактын активдүү мүчөлөрү кимдер экенин карап чыкты. Алардын сап башында Илимбек Исраилов турат. Анын Facebook баракчасында 3700 досу, ал эми TikTok соцтүйүнүндө 28000ден ашык катталуучусу бар. Ал азыр УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевти, ошондой эле Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Руслан Тагаевти колдоп келет. Белгилей кетсек, Руслан Тагаев 2020 жылкы парламенттик шайлоодо Мекенчил партиясынын мүчөсү болгон. Израилов буга чейин Клооп, Азаттык жана Кактус медианын жабылышын талап кылып, Райымбек Матраимовдун активдүү колдоочусу катары дагы белгилүү. Өмүрбек уулу Бекзаттын Facebook баракчасында 15000ден катталуучусу бар. Ал дагы Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин колдоочусу жана акыркы шайлоодо Руслан Тагаевти активдүү колдогон. Жогорку кеңештин 3 чакырылышында депутат болгон Турсунбай Бакир уулу бул мыйзамды алгач 2015 жылы демилгелеп чыккан. Анда мыйзам депутаттар тарабынан колдоого алынган эмес. Буга чейин эркин медиаларга жана бейөкмөт уюмдарга каршы митингдерге чыгып жүргөн Турсунбай Бакир уулу алардын ишмердүүлүгүн токтотууну көздөп келет. Мыйзамды колдогондордун катарын Бермет Биримкулова толуктайт. 11000 катталуучусу бар айым бийликтин саясатын колдоп оппонентерди каралаган билдирүүлөрдү жарыялап турат. Надира Нарматованын демилгесин колдогондордун катарында баракчасында 5500 катталуучусу бар Исфандияр Кадыров дагы бар. Акыркы шайлоодо Кубанычбек Самаковту колдоп, президент Садыр Жапаровду жана Турсунбай Бакир уулун жактап турат. Тизмебизди TikTok'то 34000ден ашык катталуучусу бар Өмүрзак Бейшембиев улайт. Ал дагы бийлик башында турган Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин активдүү колдоочусу. TikTok'тун дагы бир колдонуучусу Алмаз Туран коммерциялык эмес уюмдар мыйзамын кабыл алынышын талап кылып келген активисттердин бири. Аталган колдонуучулар мыйзамды сүрөмөлдөгөндөрдүн бир бөлүгү гана. Буга чейин Политклиника медиасы Нарматованын мыйзамын колдоп чыккан фейк аккаунттар дагы бар экенин аныктап чыккан. Белгилей кетсек, журналисттер бул мыйзам Орусиянын мыйзамынын көчүрмөсү экенин аныктаган. Эгерде ал кабыл алынса, ЖМКлар менен укук коргоочулар биринчи ирет куугунтукталат. Мындан тышкары, зомбулуктан жабыркаган жарандарга жардам берген фонддор, майыптыгы бар жарандарга көмөк көрсөткөн уюмдар, экологияны коргогон жана башка бир катар уюмдар дагы чет элдик агент деп саналып калат. Буга чейин жарандык коом юристтер жана эл аралык уюмдар бул мыйзам конституцияга каршы келерин айтышкан. Жыйынтык, чет элдик агент тууралуу мыйзамды колдогондор бийликтин активдүү тарапташтары.